Токмок темир жол бекети вагондорду заводторго ташып, үзгүлтүксүз жеткирүүнү камсыздоодо. Жетекчинин айтымында күнүнө 20-30 вагон ишке чыгат. Бекет күнү-түнү иштеп турат. Кызылчанын вагы менен вагондорду берип турабыз. Булар кызыл кайында камтуу вагы менен өзүнө ташып алсын. Ушу кызылчаны деп токтотпой. Сезон келерин эскертем менен эртең ночко чыгабыз 8:00, эртеңки 8:00 жумуштан чыгып кетебиз. Түнкү смендер бар, дневной смендер бар биякта. Жүргүнчүлөрдү тейлөө кызматы быйыл жайында өзгөчө иштеди. Анткени Кыргызстанга келген четелдик туристтердин агымы көп болгондуктан Бишкек балыкчы багыты боюнча каттамдар тынымсыз жүрдү. Пасовский жайында болот, балыкчыга кетишет көп, аябай киши көп, иностранецтер аябай көп. Быйыл батпагандар да болду быйыл. Былтыр деле ушундай эле болгон, былтыр деле көп киши келип атышты, жанагы VIP вагондорду заказывать кылышып, жетпегендерге болуп атты. VIP вагонго отурабыз деп эле барып келебиз деп эле кызык болуп атты да. Темир жол бекетине сапаттуу тейлөө милдеттендирилген. Андыктан бул ишти так аткарып, жүргүнчүлөргө жана айдоочуларга кызмат көрсөтүп жаткан эмгек жамааты бул жылы тарыхый дата болгон кыргыз темир жолунун 100 жылдыгын белгилешти. Клара Кудайбергенова, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй, Токмок шаары.